Салық қызматы президент Сооронбай Жээнбековтің 2018 жылға қарата алынған декларациясын жариялады. Малыматқа қарағанда, мамлекет басшы бір жылда 902.785 сом іштеп тапқан, ошондой эле аянты 160 чарчы метрді түзгөн турак жайға жана 94.178 чарчы метрлі құрылышқа ээлик кылат. Мындан сырткары МТ-380 үлгүсүндөгү трактору бар. Жээнбеков жалпы аянты 47.124 гектарга жеткен 22 айыл чарба багытындагы жер тилкесине ээлик кылат. Ага кошумча үйүнүн алдында дагы 0.06 гектар огороду бар. Ал эми президенттин жакын туугандары бир жылда 4.2 миллион сом тапканы жазылган. Алар 64 чарчы метрлик батирдин Lexus 470 автоунаасынын кожоюну. Ошондой эле туугандары 7 миллион сомдук бодо мал жана 640 миң сомдук жылкы кармайт. Айыл чарба багытындагы 13 жер тилкени иштетишет. Анын жалпы аянты 24.166 гектарды түзөт.